бир жагынан туура VF Selection экенин эске ала турган болсок, мына VF 57 Selection 16 турнирнин эң акыркы таймашы. Бул Кызаев жана Нурбек Полпановтун ортосунда болот. Төрөхан жолусу Төрөжан Кызаев менен Нурбек Полпанов. Экөөн тааныштырбай калды, анда мен тааныштырып өтөйүн. Төрөжан Кызаев бул Бирлик Түп районунун Бирлик айылынан, бою 1,80 м, булар 77 кг салмак чен бирдигинде беттешет. Азыр бизге көрүнүп турган калысын оң жагында турган мушкер бул Нурбек. Жана ал учурда кандай сериялы чыныгы мына көчөдөгү мушташ сыяктуу беттеш орун алып баштады. Эч кандай коргонуу тууралуу экөө тең ойлоп койчу да эмес, түз эле бири бирин качырып ушундай грип аргындагы бирмандарга өтө жакшы бир таймашты тартуулап атышат. Жана түз эле мына арты менен дабысы менен жерге ушул жерден атаандаш кулап түштү дагы, муун тукмасын колдонгонго Нурбек аракет жасап атат. Нурбектин муун тукмасы канчалык иш жүзүндө ушат, бул муун тукмасыбы же жөн гана ушул атаандаштан сокку өткөрүп албоо үчүн болгон коргонуу аракеттери беле. Таптакыр мына бир абалды оңдогонго дагы тап мүмкүнчүлүк болгон жок, муун тукмасы колдонулуп атат. Жана менин оюмча беттеш токтойт, дал ошондой мына калыс таймашты ушул жерден токтотту. Жана Кызаев мына сиздердин назарыңыздарда бул мушкер беттештин жеңүүчүсү Нурбек болсо, жеңилгенине таптакыр макул эмес. Чындыгында муун тукмасы толук ишке ашыш үчүн ал мойнун берип коюшу керек эле, ал мойнун бербей ушул ылдыйкы жаагы менен атаандашын токтотуп турган. Бирок ошентсе дагы калысы беттешти токтотту. Мына VF 57 Selection 16 турнири ошентип соңуна чыкты. Баардык жеңүүчүлөрдү жеңиш менен куттуктайбыз жана жеңилүү ызасын тарткандарга кийинки беттештерде ийгилик каалайбыз. Биз коштошо турган убакытка келип жетти. Кызматыңыздарда мен Эркин Абдуллаев болдум. Кийинки беттеш эми Талас облусунда болот. Ушул VF'тин кийинки турнири дал ошол VF 58 турниринен жолукканча саламатта болуңуздар. Мен Эркин Абдуллаев сиздер менен коштошом.